Кыштын камын жайда көр дейт. Биз дагы эмки жылдын айдай турган, себе турган, көп түшүмдү ала турган ар кандай өсүмдүктөр бар. Өсүмдүктөрдүн ичинен мен бүгүн ушул кара бедеге токтоп кетким келип атат. Мына көпчүлүк дыйкандар азыр суроо берип атат: биз кара бедени азыр сепсек болобу талааларга деп. Биринчиден айтар элем, баардык бошоп калган талааларда мына эгиндердин баары жыйналды. Эгин жыйналгандан кийин ошол жерлерде бир сыйра жакшы суу коюп, топурактын анализдерин алып, ошо минералдык жер семирткичтерди толугу менен топуракка берип, азыр сээп, мына азыр күздө сепкен беделериңиздер кийинки учурда төрт жолу толук кандуу чөбүңөрдү чаап алганга мүмкүнчүлүк болот. Мына ошон үчүн азыр беделерди сепсеңиздер болот. Канчалык эртерээк сээп, канчалык эртерээк тамырлантып алсаңыздар, ошончолук сиздердин түшүмүңүздөр дагы жакшы болот.